6 жыл тышкы иштер министри болуп иштеген Эрлан Абдулдаев жаңжал менен кызматтан кеткен соң орун боштурган премьер-министр Алгазиев бул орунга Кыргызстандын Япониядагы элчиси Чыңгыз Айдарбековду сунуштап, бүгүн парламентанын талапкерлигин 101 добуш менен колдоп берди. Депутаттар алгач 41 жаштагы мурда кийин белгисиз дипломатка суроолорду берип тамырын тартып көрдү. Бир азыр минерсени айта кетсем, министрлер азыр коркоктор болуп калды го. Соц тармактарды коркуп эмне жазып атат, ошону күн-түн менен карап эмне мен жөнүндө жазып койду деп ошону отурушат да. Башкы прокуратура экенби келбесе экен. Ошондуктан азыр министрлер көбүнчө чечимди чыгарбай эле жүрүшөт да. Биз көңүл бурабыз, эске алабыз. Чыңгыз Айдарбековдун талапкерлиги министрликке сунушталганда эле коомчулуганын фамилиясына көңүл бурду. Социалдык тармактын колдонуучулары жана айрым сайттар Чыңгыз Айдарбеков Кара Кыргыз Революциялык комитетинин 1924-25 жылдардагы төрагасы, кийин 38 жылы репрессияланып кеткен Иманалы Айдарбековдун небереси экендигин жазышты. Жогорку кеңеш депутаты Рыскелди Момбеков Айдарбеков деген фамилияны эмнеге алып жүргөнүн, небереси же жээни болоорун сурап, бирок анан өзүңүзгө айтам деген жооп алды. Экинчи сиз жөнүндө мындай көп маалыматтар чыгып атат да, эми Иманалы Айдарбековду билбеген кыргыз жок болуш керек. Атактуу Манаптын тукуму экенин билесиз. Сиз ага небере болосузбу же жээн болосузбу? Мен түшүндүм. Жооп бербей деле койсоңуз болот. Анан кийин сизге айтсам болот. Эгер уруксат берсеңиз. Бирок биз ачык булактардагы маалыматтарга таянуу менен Чыңгыз Айдарбеков белгилүү мамлекеттик ишмер Иманалы Айдарбековго ким болоорун билип көрдүк. Фото KG сайтындагы маалыматка ылайык, Чыңгыз Айдарбековдун атасы Азамат Айдарбеков мамлекеттик ишмер Иманалы Айдарбековдун жээни Зифаргүл Айдарбековага үйлөнгөн. Чыңгыз Айдарбековдун атасы Азамат Айдарбеков эмне үчүн аялынын таятасы болгон Иманалы Айдарбековдун фамилиясын алып алгандыгы кызык. Бирок Иманалы Айдарбековдун кимиси экендигин укпаган депутаттар чоң атаң мыкты адам болгон деп колдоп беришти. Жалпысынан эми Чыңгыз Азаматович тектүү жердин уулу экенсиз. Чоң ата чоң апаларыңыздын да башка көп кыргыз элине кылган жакшылыктары, кылган эмгектери зор экен. Эми ишеним көрсөтөбүз, ишиңизге ийгилик, көп чырдуу да башка иштерден алыс болуп таза иштеп берсеңиз. Ийгилик, рахмат. Ал эми депутат Аида Касымалиева министрдин англисче билүү деңгээлин текшерип көрүүнү чечип, англисче суроо жооп болду. Жана бардык тилдерди билем деп айттыңыз, анын ичинде англис тилин да билем деп айттыңыз. Менин оюмча азыркы биздин тышкы иштер министрлигин башкарган адам минимум 3 тилде эркин сүйлөшү керек. Себеби дегенде бул анын кызматына пайдалуу. Англис тилин дагы мына далилдеп берем дедиңиз эле. Мен англис тилинде суроо берип койсом, сиз кыскача жооп берип койсоңуз. Could you please describe your first steps as a foreign affairs minister? Your first steps. Hi. Dear Айды Камчыбековна. Иманалы Айдарбековдун небереси болбосо дагы фамилиясын алып жүргөн Чыңгыз Айдарбековдун алдында тышкы иштер министрлигиндеги оңой эмес иш турат. Жаңы министрдин ишине ийгилик каалоо менен бирге фамилиясы боюнча бүдөмүк жагдайды ачыктап коет деп ишенебиз.